Ошто милициянын кайгылуу кызматына талапкерлерди кабыл алууда бирдиктүү терезе иштей баштады. Ал Ош шаардык мэриясынын имаратында жайгашкан. Бирдиктүү кызмат тааныш билишке же коррупциялык элементтерге жол бербей, сынакты ачык өткөрүүгө багытталган. Атайын эксперттик рабочий топ түзүлгөн, андан тышкары атайын комиссия түзүлгөн. Комиссиянын ичинде 3-тен 1 бөлүгү гана ички иштер милициянын кызматкери, калгандар бар граждан сектору. Айрдан ачык сынак конкурс болот и эч кандай жанандай терс көрүнүштөргө шарт түзүлгөн эмес. Баарык любой массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү ачык сынак конкурс көрүп катышсаңыздар болот. Баары ачык болот. Ошон үчүн бүгүнкү күндө дагы биз Ош шаарында жанандай ар кандай көрүнүштөр болбосун деп терс көрсөт. Мэрия менен сүйлөштүк, атайын бизге нейтральный зона ачып берди, бирдиктүү терезени ачып берди тиги прием документтерге. Ошон үчүн ушул багытта иш алып баратабыз. Баш калада өз ишин баштаган милициянын кайгылуу кызматы коомдук тартипти камсыз кылууда, кылмышкерлерди ыкчам кармоодо коом үчүн абдан керектүү кызмат экенин айгинеледи. Чогуп бараткан жаранды да сактап калып атат, оорулук менен кармалганды дагы кармап атат. Ошол эле учурда адашып кеткен тиги остановкада отурган кар адамды каякта жашайсыңдар жеткирип, балдарын таап келип, энесин тапшырып берип атат. Ошондой бир чоң иштер жүрүп атат да. Андан кийин эски метод жанагы ала таяк менен туруп иштеп атпайбы көчөлөрдө. Ошондой форманы биз жокко чыгардык. Бул бир гана патруль иритеп жүрөт, транспорт каражаты менен жөө патрулу. Ошолор жүрүп иш алып барышат да. Жаңы түзүмдө кызматкерлеринин айлык маянасы 25-26 миңден кем эмес болот. Мындан сырткары ар бир кызматкер заманбап жабдуулар менен иш алып барат. Ошто түзүлүп жаткан милициянын кайгылуу кызматына 219 орун каралган. Документтерди кабыл алуу 5-июнь күнү башталган. Азыркы тапта жарандардын арызы кабыл алынып жатат. Бирок 5 баскычтан турган сынактан өткөн талапкерлер гана милициянын кайгылуу кызматына ишке кире алат. Биринчи документтерди жыйноо, андан кийинкиси тест түрлөө эмесинде, экинчи физкультура, үчүнчүсү маектөшү. Ушу маектөшүлөрдүн баарын өткөндөн кийин 3 айлык окуу курсуна барат Кыргыз Республикасынын академиясына. Ошо 3 айлык курсту ийгиликтүү аяктаган соң бизге жергиликтүү эмеге ишке орношуп приказ чыгат. Сынакта 19 жаштан 35 жашка чейинки бардык жарандар катыша алат. Алардын 30 жашка чейинкилери кенже тескөөчүлүккө, ал эми жогорку билими бар 30 жаштан жогорку курактагылар офицердик курамга кабыл алынат. Жаңы түзүлгөн милициянын кайгылуу кызматы ушул жылдын ноябрь айынан тарта Ош шаарында иштей баштайт. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.